Ассалому алейкум, Кыргыз Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кировка базарында көчөттөрдүн баасын билебиз. Арчалар канча экен, байке? Арча? 900. 900 сомдон дейт. Баткен өрүгүчү? 200. 200төн. Сен эмне тартып атсың? Ютубка тартып атам. Кес, бааларын айтып койсуңдар бирөөңүздөр, иә. Ар кимге нерв кылып кетти. Болду, болду, болду. Нерв кылып кетти. Бирөө келип алып туруп, тиги мен налогтон келдим дейт. Мына ар бирлерди айтып. Камераларды сактаңыз, чырпып болду. Неме? 150дөн жогору. 150дөн өйдө, э? 150дөн өйдө болот. Дагы каяктан алса болот сизден? Иә. Дагы. Каяктан, кандай? Түшүнбөй. Таласка алып барасызбы, кандай кыласыз? Таласка алып барбайм. Ушул жерден эле. Ушул жактан эле? Базардан эле алса болот. Телефон номериңизди айтып коюңузчу. 0703 46 72 27. Атыңыз ким? Талант. Талант байке, кайрыла бересиздер. Ошо. Бул жакта сизге карайбы? Нар жакка карай. Нар жакка карайт, э? Талгарка канча экен алмурт? 200дөн алмурт. 200. Буларчы? 80. Сетка деген кандай болот? Буларчы? 80 коңгулас. Коңгулас 80ден, э? Баткен өрүгү бар экен. Шеп, бааларын айтып коюңуз. Ар кандай 100 сомдугу бар. Чекесинен айтам, бу биринчисинен баштай бериңиз. Шабдалы. Канча? 150. Кийинкиси. Алмуру 150. Дайкы 150. 130. Крепсон. 20. И 150. Голден дейт. Телефон номерин айтып коюңуз. 704. 704. 98. 98. 40. 40. 00. 00. Көбүрөөк Бун алса дагы скидка болот. неме кылып Таласка немеге алып чыгасызбы дагы? Башка жактарга? Кең Аралдыкы. Кең Аралдыкы, э? Эсто. Кең Аралдыктан подписчиктери болсо, Кең Аралдан алып кетсе болот. Атыңыз ким дедиңиз? Рыскелди. Рыскелди байке, кайрыла бересиздер. Анан 98 жыл эмессиңерби? Көбүрөөк алсаңар неме болот? Скидка болот, э? Болот. Мен азыр келем, э? Ассалому алейкум. Канчадан экен? Билбейм. А, сиздики эмеспи, э? А, сиздер алдыңызбы? Мына тарталы. Баткен өрүгү канча, эже? Баткен өрүгү. Голден бар экен. Муну кыйыштырбайтпы? Неме? Кыйшылган. Ушул бойдон кайтарылбайбы? Сиздер менен Кыргыз Жарнама болду. YouTube ссылка менен бөлүшүп, башкалар менен бөлүшүп туруңуздар.